Коюшуңар, силерден суранабыз. Мен эми ушу балдардан, мына чоңдордон суранам, ушу бүтүн Кыргызстанды ордуна койгула. Я мурункудай болуп кан төгүлүп кетпесин. Бала чакабызды, небере чеберелерибизди зорго кармап турабыз, зорго, зорго. Билсеңер, 85ке чыктым. Балдарыбыз Москвада тентип жүрүшөт. Ушу жакшы болсо, ушул жерде иш болсо, ошолор тентибейт эле. Бизге окшогон карыялар өтүп кетсе, турпак сала албай калышып атат. Ушуга окшогонго турпак салышып, өзүбүздүн элде, бирөөнүн элинде шаа болгончо, өз элиңде гадай бол деген сөз бар. Ошол жер завод, фабрика куруп, мынабу мурунку чоңдор, жемекорлор ушуну жакшылап, ушул завод, фабрикаларыбызды, көк жаңактык болобуз. Көк жаңакта кандай шахталар бар эле, ушуларды жойбой, жакшынакай кылып кармап калса, бирөө кой дейб эле. Шахтага иштеген балдарыбыз баары үйдө отуруп калды тынчып гана. Эми Москвадагылар айтып атат: бүтүн Кыргызстанды колдогула, бейбечараны колдогула. Байлар берип берип туруп, кайтара өзүбүздү, балдарыбызды, неберелерибизди кул кылып коюп атат. Мен ушу суранамын силерден. Силер мага окшогон эне атаңар бардыр. Ушу жакшылап бүтүн Кыргызстанды ордуна койсоңор, биз тынганыбыз. Болбосо жаштарды эч качан тынбайт, муну билбиргиле. Калп эле айтып атат бул кемпир дебегиле. Мен билип, бир элдин аксакалы болуп, ошонун үстүнөн келип отурам. Ушуну уккула. Кыргыз эли, жерибиз, энелер, аталар, энелер, эми баардыгыбыз эле чындык деп келатабыз. Ушул жашообуз оңолсо экен, балдарыбыз үйдө отурса экен, өзүнүн балдарын өздөрү караса экен деп баардыгыбыз тилейбиз Кудайдан. Бирок ошого жараша болбой атат. Мына 29 жылдан бери, мына менин төртүнчү балам 91-жылы төрөлгөн, ошондон бери мына балдар эч качан бир жакшы күн боло элек. Баардыгы Россияда, баардыгы Россияда, бирөөнүн элинде, бирөөнүн жеринде жүрүшөт. Мына көк жактан келдик. Бул энебиз айтмакчы, бирөөнүн элинде бий болгучу, өз элиңде кул бол демекчи. Уктап жаткан эл кул болуп ойгонот деген дагы сөзүбүз бар. Ушуну уктабайлы, ойгонойлу. Россиядагы балдар безилдеп атат. Бир жакшы, сонун оппозиция келди, бүтүн Кыргызстан ошону колдойлу деп атат. Биз, көк жаңдыктар, баардыгыбыз колдоп, мына бүгүн агитационный ишти баштайлы деп атсак, мынантип түндө 15-20 мүнөттө чечип койгон туура эмес. БШК мүчөлөрү, суранабыз, андай кылбагыла. Силер дагы пандасыңар, силер дагы бара турган жериңер 2 метр. Дүнүйө эч качан силерге бапа болуп бербейт. Дүнүйө деп, дүнүйө деп жүрүп, канча адамдар өтүп кетти, аны ойлогула. Андан калса, мына бийлер, чоңдорубуз да, силердин сурагыңар Алла Тааланын алдында башкача болот. Эл үчүн, эл кандай болсо, силер эл башкарган кансыңар, ошон үчүн тегиз болгула. Бизден, ата энелердин, мага окшогон энелердин атынан суранабыз. Анан ошон үчүн балдар, алыстагы балдар жакшынакай иштеп келсе, өзүбүздүн жерде жакшынакай завод, фабрикалар болсо, жакшынакай болуп иштесе, мөңгүлөрүбүздү ушул 29 жылдан бери иштетсе, жакшынакай жашоо келбейт беле? Эмне үчүн ушул оппозицияда именно ушул күнү чаап салат? Мына бүгүн уже баардык иш башталыш керек болчу. Эмне мындай кылат? Бизге окшогон энелердин төрттөн, бештен балдары бар, баардыгы биздин тилибизди алат. Давай десек, баардыгы. Андан көрө мурункудай болбойлу, мынандай тартипте. Силер утабыз деп ойлоп атасыңар, кайра мунун рейтингин кайра түшүп көтөрүп атасыңар, кайта көтөрүп атасыңар. Эл ойгонот, эл ойгонот. Ошон үчүн өзүңөр акылыңарга келгиле. БШК мүчөлөрү, наркы өкмөт менен каршылап, бизди каршы койбогула. Элди, журтту жакшынакай болуп, акылыңар бар да, эсиңердин баарыңарда, өзүңөргө келгиле дагы, жакшынакай кайра коюп бүтүн Кыргызстандын немесин, партиясын.